Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3-жылы мен сиздерге Ноокатский подъем тарапта жайгашкан мына ушундай 77-сериядагы төрт кабаттуу домдун биринчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, туугандар, келесиздер, жашайсыздар. Анан жакшы жери, сатылуучу квартирабыз биринчи кабатта жайгашкан, алдында, артында огороду бар, төрт тарабы тосулган. Керек болсо, ылдый тарабында подвалы деле бар экен. Ушул информацияны жакшылап эске алып коюңуздар. Мен турган жер бул Атабаев көчөсү. Мына шаар тараптан келген болсоңуздар, сиздер Ноокатский подъемдон чыкканыңыздарда Мамыров көчөсү болуп калат. Билесиздер, Ноокатский подъемдон чыкканда ошол Мамыров көчөсүнүн эле боюнда, сол тарапта Эмпа деген заправканы көрөсүздөр. Ал жерден жакындатып көргөзүп коеюн. Мына Мамыров көчөсү, мына сол тарапта Эмпа заправкасы бар. Ошол жерден ушул көчөгө кирип, бул жака 150 метр түз жүрүп келсеңиздер, ушул көчөнүн эле боюнда, сол тарапта мына ушул төрт кабаттуу домду көрө аласыздар. Адреси Атабаев 148, сериясы 77. Ошондо мына тарап Ноокатский подъем, а бул өйдө тарап болсо Калелин көчөсү, Ак Тилек микрорайону болуп калат. Көбү адресин билбей эле сурай берет экен, жакшылап угуп алыңыздар, туугандар. Же болбосо картага Атабаев 148 деп жазсаңыздар деле чыгат. Мына артындагы огород ушул. Мына бул домдун алды кеңири экен, көрүп атасыздар, парковочный место боюнча маселе жаралбайт. Бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, мына ушул төрт кабаттуу домдун биринчи подъездинде, биринчи кабатында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Алдында, артында мына ушундай огороду бар, көргөзүп бердим. Көчөттөр деле эгилген, чоңоюп, кадимкидей мөмө берип калган учур экен. Дагы бир жакшы жери, ылдый тарабында подвалы деле бар, туугандар. Огороддордун, подвалдардын ачкычтары ушул үйдүн ээсинде. Кийин каалагандай кылып эки огородду, подвалды өзүңүздөр колдоно бересиздер, кудай буюрса, туугандар. Үч комнаталуу квартира, бирок төрт комнатага жасалган. Жалпы аянты 82 квадрат метр. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде сериясы 77, кирпичный дом, төрт бөлмөгө жасалган үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 82 квадрат метр. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, природный газ, канализация баардыгы бар, туугандар. Бирөөнүн эшикти ачып, бул жака түз киргениңиздерде прихожкалары дагы кеңири экен, документтери дагы так. Мына эң чоң бөлмөсүнөн баштай берейин. Так, бул зал болуп калат. Астын көрүп атасыздар, ламинат, дубалдары мышевой, потолоктору гипсокартон сыяктуу болуп жасалган. Мына ушундай зал бөлмөсү өтө кеңири экен. Ремонттору сонун, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Так, анан мына квартирага кирип эле оңго бурулсаңыздар, экинчи бөлмөсү. Мына, туугандар, баардык бөлмөлөрдүн ремонттору жакшы экен. Айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен. Мына, туугандар, бул ошондо экинчи бөлмөсү болду. Анан барыңыздарга эле кызык болот, туугандар, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээлери 2008ден бери бул квартирада жашайт экен. Анан азыркы учурда Бишкекте жумуш кылат экен, ошол жакта жашап, жумуш кылат экен. Эми бул бош турган квартирасын сатыкка коюп атат, туугандар. Анан бул квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар калтырылат. А бул жагы болсо үчүнчү бөлмөсү. Мына эми мына спальный, шкаф, диван баардыгы калат. Сатып аткан себеби, Бишкекке толугу менен көчүп атат экен, туугандар. Айнек терезелер пластик, темир тосмолор менен, алдында, артында огороду бар. Ошону жакшылап эске алып коюңуздар. Мына полдору да бир башкача сонун экен. Потолокторун караңыздар, гипсокартон сыяктуу болуп жасалган. Негизинен жакшы. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Анан бул жагы санузел эле. Санузелин байкап атасыздарбы, кеңири экен. Унитаз, раковина, күзгү, душевой кабина баардыгы бар, полудубалы кафель. Мына ушундай. Так, мына квартирага ушул жактан кирсеңиздер, солго бурулсаңыздар, бул жагы кухнясы болуп калат. Аристон бар бул жакта отдельно өзүнчө. Кухонный эмерек, газ, вытяжка баардыгы бар экен. Анан бул жака мындай түз жүрсөңүздөр, балконду чоңойтуп койгон. Бул ошондо төртүнчү бөлмөсү. Ылдый тарабында бийиктиги 2 метр болгон подвалы деле бар. Мына жерден түшүп чыгып турсаңыздар болот, лестницасы бар экен. Калсаңыздар, сырт тарапта подвалдын эшиги бар экен, ошол жактан дагы чыгып кирип турсаңыздар болот. Негизинен подвал деле керек, буюм тайымдар, салат, варенье бүт баардыгын ошол жака коюп койсоңуздар болот, туугандар. Мына бул жагы ошондо кухнясы, көрдүңүздөр, кухонный эмерек, газ, вытяжка баардыгы бар экен. Так, анан сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жүрүп турат. Алдында, артында өзүнүн огороду бар. Так, дагы кандай маалымат берсек, туугандар? Менимче, болду окшойт, колдон келишинче маалымат бердим. Өзүнө чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, өтө сонун, туугандар. Анан жалпы аянты 82 квадрат метр болуп атат. Алдында, артында огороду бар, сыртта парковочный местосы бар, анан подвалы дагы бар. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун шарттары бар сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарыңыздар. Биринчи кабат, туугандар.